шариятта эки мусулман чындыгын далилдөө үчүн бири бирине куран карматкан туурабы саятчылар куран кармап атканына кандай түшүнөбүз бул туура эмес болор болбос майда бурат нерсеге куран кармаган бул чоң күнөө куран кармоо бул оңойол тоң оюн иш эмес өзгөчө саясатчылар баягы мен пара берген, мен берген емес, мен деп құран қармағаны ә, бұл мен ойлаймын туура емес чоң күнөө болуп эсептелинет ә, мына баягы 21 биринчи көп адам баягы аралашып мондай иштерге барып турган учурда өзгөчө куранды саясатка алмаштыруу динди саясатка аралаштыруу албетте бул дурус эмес балким ошол ишти кылгандын өзү чоң күнөө болуп эсептелинет мен саясатчыларга бұл активисттерге кайрылат элем урматтуу бир туугандар курандан алыс эле болуңуздар құранды өзіңіз түшүнбөгөндөн кейін маани маңызын терең түшүнбөгөндөн кейін аны өз ээлерине бергениңиздер дурус құранды динди аалымдарга имамдарға муфтилерге таштайлы дагы башка дамда ар адам өзүнүн ишин қылса дүниедегі адамдар рахаттанып жашамақ.